Сотторду пайдаланып камады. Ошондуктан мен сурайм. Шире, шире, шире. Бүгүн арабызда Атамбаев мен убагында айттым эле, эй. Болду, болду. Все, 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 болду. Каяка, каяка, все, все, все. Не айтайын дедим? Болду, акырын кылачы. 9да келип. Акырын кыла бар. Tutпасаңыз, байке. Айтайын. 9да келип жазылганмын. Садыр Жапаровду колдогону келдим. Садыр Жапаровду колдогону келгенмин. Анан булар колонна болуп келип эле 9да сөздү бербей атышат бизге. Сорохан Жунусбековдон кийин мен жазылганмын. Сиз жазылгансыздар, не? Жазылганмын. Мелис Аспеков турат, жазып алган. Ошол жерге чакырам деп аткан. Мен Садыр Жапаровду колдогону келдим бул жерге. Өзүңүз тааныйсыз, азыр ким болосуз? Азыр эле СМИге бул боюнча айтып бербейсизби? Азыр келип бияктан өкүлдөр менен жолуктуңуз, эмне пикир келишпеси жаралды сахнада? Буларчы? Булар азыр сахнаны узурпация кылып алды. Уялбай, бийлик узурпация кылды деп айтып атат да. Мына кичинекей нерседен башталат. Узурпация деген нерсечи. Туурабы? Азыр эмне болуп кетти? Мондай кичинекей жерде демократияны көрсөтпөгөндөр чоң жакта сахнанын аркасында эч качан көрсөтпөйт. Могу жерде депутаттарга мен айткан нааразычылыгым ушунда. Буларда трибунасы бар. Жогорку Кеңеште биз эл өкүлү кылып шайладык, туурабы? Туура. Демек, булар ошол трибунада сүйлөй берсин да. Бул жерге келип алып карапайым элден микрофон талашкан уят.